Былтыр ушул маалда азамат менен кичинекей бөбөгү жакын туугандарынын үйүндө башкалкалап өрттөлүп кеткен бул үйүн сырттан гана карап кетиши. Азыр көптөн күткөн тилеги орундалып, кайрадан өз үйү өлөң төшөгүндө 8 жаштагы азамат бул үйүнөн эч жака кеткиси келбейт. Жакшынакай болуп үйүбүздө жакшы бир жылуу үйүбүздө жатабыз. Усталар куруп берди, усталарга рахмат. Өзүбүздүн айылыбыздан кетсек, тажиктер биздин жерибизди ээлеп алат. Ошон үчүн биз өзүбүздүн айылыбыздан кетпей, өзүбүздүн айылда отурабыз. Чоңойгондо да ушул үйдө жашайм, башка жака кетпейм. Былтыркы апрель окуяларында чек аралаш жайгашкан айылдардын арасынан дал ушул максат айылы эң көп жабыр тарткан айыл болгон. 84 үй талкаланып жок болгон болчу. Өзүңүздөр көрүп тургандай ушул тапта максат айылы кайрадан жаңы айылга айланды. Үйлөрдүн баары толук бүткөрүлдү. Мындан сырткары мектеп, бала бакча, ошондой эле ФАП жана милиция бөлүмчөлөрү кайрадан толук салынып бүттү. Мындан сырткары айыл ичиндеги 10 чакырымдан алыс жер мындай асфальт төшөлдү. Буга кошумча дагы 7 чакырымдан алыс жерге жолдор жарыктандырылды. Чек ара бекем болсо өлкөнүн коопсуздугу да бекем болот. Дал ушундай ураан менен биринчи кезекте коопсуздук маселесине, элдин жашоосуна, экономиканын өнүгүүсүнө көңүл бурулуп жатат. Баткен облусуна өзгөчө макам берүү боюнча мыйзам долбоорудагы президенттин тапшырмасы менен Баткен облусун социалдык экономикалык жактан өнүктүрүү үчүн натыйжалуу шарттарды түзүү зарылдыгынан улам иштелип чыккан. Биздин мамлекет башчыбыз Садыр Нургожоев тез аранын ичинде ыкчам штаб түзүп, Баткен областынын губернатору Абдыкарым Карбекович ушул жерде тез арада үйлөрдү калыбына келтирүүдө толук үйлөрдү бүтүрүп, бүгүнкү күндө баардыгыбыз толук келип, элибиз жерибиз үчүн бир патриоттук сезим менен жашап жатабыз толук. Ушул тапта жолдун чекесиндеги жөө адамдар басуучу тротуарлар салынып, спорт аянтчалары курулууда. Ал эми жаңы салынган мектептин жанына балдар ойноочу аянтча курулуп, алгачкы ирет батут коюлду. Секирип ойноого ашыккан бөбөктөр кызыктары тарабайт. Ал күндөрдү эстегибиз көбөйт да биздинчи. Биринчиден да эми унутуп атат балдарыбыз да. Бирок кыйын болду. Үйлөр өрттөнүп келип көргөндө өтө страшный болду да биз үчүн. Максат айылын жашоочулар үчүн, баарыбыз үчүн эле да. Азыркы абал жакшы, мына көрүп турасыңар, фаптар бүттү, мына бала бакча бүтүп атат, мини полялар бүттү. Балдардын күлкүсү жаңыр, мына айылда ойноп атышат баары. Өкмөткө, Кыргызстандын элине рахмат айтабыз. Баткен облусуна өзгөчө статус берилгенден бери салыктык жана инвестициялык режим, товарларды жана кызмат көрсөтүүлөрдү мамлекеттик сатып алуулардын өзгөчө тартиби жана калкка мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды көрсөтүүнүн жеңилдетилген ыкмасы аныкталган. Жыл сайын Баткен облусунун өнүктүрүү программасында социалдык экономикалык мүнөздөгү түрдүү долбоорлорду ишке ашырууга 500 миллион сомдон кем эмес каражат каралган. Айжан Онолдошова, Тимур Садыгалиев, Ала Тоо 24, Баткен облусу.